Мега Хангаласка Роман Цыпандин турнири болду. Хапсагайдан тостуга ССР соона саха серен спордун бастары Роман Цыпандин сердикрегер турнир 2 күн устата тарат бөһөлөгөр болду. Маны республика аттактыр опсая сүз агуантан такса бөгөс күн күрүстү. Бейтин кемегер республиканы Россияны бүтүн союзга тие тустан элбахты улан кыйыр көйүн бербет. Мега Хангаласлугун бир чулуу спортсмена хапсагайга көңүл тустуга эннин кими хады бербет бөгөс. ССР оона саха серен спордун бастары Роман Цыпандин сердикрегер тылбыт республикадагы агас турнир. Төрөбүт төрү дойдутугар тарат бөһөлгөр ытылында. Бүгүнкү күндө көрөктөйбүз деп барта сүйүс агылган бир участник бу сахатерин арас мондуктарыттан тиен келдилер. Окурдук мына урак өлмөкөнтөн, кото улустаттан, экускай кораттан оно чугастагы бу зарешне улустат баракадан туралдар. Онча улустатта тегин биз пакка өрүүрдүк тахымга ытылган келбет турнир республикага кейинги бехиреден сахалар төрүт көрүн бүтүн пропагандалыйр. Канскай турнир бу мен ханаска хоготок, Роман Иванович турнири. Билин А категориянын тулдаже, ал бир мастер нормал акты. А категорияны мени билбетте, анын колуру би улус бу кенике хылдарга 10 чахыл болду бу керек тетерилди бите. Анын мындан бетин бүгүн ситтеген. Буланы хеттеген болду, мантын үрдүк тамна хакы хериер республиканский турнир хоккулайды. Күрөк тиги колорго улахан жаңгы уна ветерандар гараксан 2 көбөрүнөн барды. Билетен этте кылуска капсагай көрүнгө сайдан хере керексе билдилер. Капсагай никелер, биги билин оголор бутугар тоспа тренер турор сабыт, кас нехле кай именно физкультура рогар капсагай, капсагай бастыгы токторун сагалаһынларын олуктарын урар бу физкультура учталдары бияга көмө болуктакта демет бийге ханда. Бир кемге арамаскылын тибилиси кораткан роттор кедларына турнирге тие бирге тустубут атаха догоро Россия чемпиона Советский Союз тесирин спортсмендерин күрөн кыйлага. Республика түйлөк тутаачыта орто халаматтан келе сылжар төңүлүктөн төрттөн Алексей Стручков, Роман Цыпанди сырдык келегер этолдор күрөгө көтүпбекке келен көрөр. Мандык бидигин баштыгы терен нада үстүбүн жаңа бетте мен үйөрө орно бул келемми көрө турамын эзер отуп тустолдор көрө турамын үстү түгөл итагайдым бул терендер маны сөйдү баралдырыттан бирок да игер мансапанди төрөт бетиете Александра Егоровна бир көтөрө биттер аймактары кыттынылган сыныбак билистери туруран турнир солтадан үрдеттилер Зоя Герасимова Александр Шадрин сага телевидениете мен ханмас